Сот Садыр Жапаровты үй камагына чыгаруу өтүнүчүн четке какты. 29 августта Бишкек шаардык соту Садыр Жапаровго карата чыккан өкүм боюнча апелляциялык арызды кароодо. Анын жүрүшүндө жактоочу Шарабидин Токтосунов айыпталуучунун үй камагына чыгаруу өтүнүчүн келтирди. Садыр Жапаров 2017 жылдын 25 мартынан бери тергөө абагында негизсиз камалып отурат. 1 май райондук соту эч бир далилдерге таянбай туруп акыйкатсыз чечим чыгарды. Учурда Жапаровдун жашы 80 ашкан атасы да, апасы да ооруп төшөктө жатат. Ошондуктан аны бөгөт коюу чарасын өзгөртүп үй камагына чыгарууңузду өтүнөм, деди жактоочу. Ал эми мамлекеттик айыптоочу буга чейин Жапаровго карата бөгөт коюу чаралары каралган. Райондук сот жаза мөөнөтүн өтөө өкүмүндө чыгарган. Ошондуктан өтүнүчтү четке кагууңуздарды өтүнөм, деди. Сот тараптардын сөзүн угуп өтүнүчтү четке какты. Булак Супер Кейжи. Ахматбек Келдибековтун соттолгон деген статусу жок экенин көрсөтүүгө 3 күнү бар. Ахматбек Келдибеков соттолгон деген статусу жок экени тууралуу документтерди 31 августка чейин Борбордук шайлоо комиссиясына алып келе алат. Бул тууралуу 29 августта маалымат жыйынында БШКнын төрайымы Нуржан Шайылдабекова билдирди. Анын айтымында учурда Келдибековтун соттулукту жоюу мөөнөтү боюнча тактоо иштери жүрүп жатат. Кылмыш жаза кодексинин 76 беренесине ылайык. Өзгөчө оор кылмыштар үчүн соттолгон адамдарга карата жазаны өтөгөндөн кийин 10 жыл өткөндө соттуулук жоюлат. Эгерде соттолгон адам жазасын өтөгөндөн кийин өзүн кынтыксыз алып жүрсө, сот соттуулугунун жоюлуш мөөнөтү аяктаганга чейин эле анын соттуулугун өтүнүч боюнча алып сала алат. Биз муну тактап жатабыз. Сотко жана Келдибековдун өзүнө кат жөнөткөнбүз. Ал 31 августка чейин тиешелүү документтерди БШКга алып келе алат, деди Шайылдабекова. Эскерте кетсек, 13 июнда Жогорку сот Келдибековдун соттолгон деген статусу 2017 жылдын 8 ноябрында жоюларын маалымдаган. Мекеменин билдиришинче, Келдибеков 2016 жылы 8 ноябрда сот тарабынан милдеттендирилген айыппулду толугу менен төлөп бүткөн. Кылмыш жаза кодексинин 76 беренесине ылайык. Айыппул төлөгөндөн кийин 1 жылда соттолгон деген статусу жоюлат. Ахматбек Келдибеков кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча күнөөлүү деп табылган. Соттун чечимине ылайык, ал мамлекеттин эсебине 10 миллион сом которууга милдеттендирилген. Президенти жана Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзамга ылайык, соттолгон деген статусу алынып салынбаган жарандар президенттик жана парламенттик шайлоого катыша алышпайт. Булак Супер Кейжи.